Салам достор, сіздер менен кайрадан элдисхемага биз мурунку сабакты улантабыз. Тагыраак айтканда, модульдарга практикалык азыр эмесе баштадык. Биринчи эсебизде ушундай шарт берилипти. Же болбосо берилиш. X көбөйтүлгөн модуль ичинде x минус чыгыш керек экен. X-ка кайсыл санды берсек болот минус чыгыш үчүн? X-ка деген мен мисалы үчүн азыр 1ди берсем, 1 менен 1ди көбөйтсөк плюс 1 чыгып калат да. Ошондуктан эмнени берет экенмин? Минус 1ди берем. Демек, минус 1 көбөйтүлгөн, кайра мунун ичинде минус 1 эмне болуп кетет? Плюс 1ге айланат. Барабар минус 1ге плюс 1ди көбөйтсөк минус 1 чыгат. Анда демек x минус 1 экен. Минус 1 чоңбу же 0 чоңбу? 0 чоң. Жок, б'si. Кийинки эсептейт. Бул эсепте эки шарт берилген. Биринчиси x менен y терс бүтүн сандар, анан x чоң y-ден дейт. Демек, биринчи шартты аткаралы. Кайсы сандарды алалы? Минус 1, минус 2-ни алайын. Демек, терс сандарды алып атам. Минус 1, минус 2-ни алып, мен экинчи шартка коём. Демек, азыр минус 1ди бул жакка жазам. Бул азырынча эмне болду? X болду. Минус 1 чоң минус 2-ден. Калган санды ала берсеңер болот, албетте. Анан минус 1ди эмне кылам? Бул жакка алып келем X-ка. Демек, минус 1 модулдун ичинен плюс 1 болуп чыгат. Минус 2 Y-ка келет. Минус 2 модулдун ичинен эмне болуп чыгат? 2 болуп чыгат. Демек, жооп кандай болду? B'si мында да. Кийинки эсепке өттүк. Бул эсептен ушундай шарт берилген. Анан x-ка минус 2ден чоң санды коелут. Минус 2ден кайсы сандар бар эле? Чоң. Минус 1 бар. Макул. X-ка азыр минус 1ди коюп көрөйүн. Минус 1 модулдун ичинен плюс 1 болуп чыгат. Жана бул жакта 5 бар. 5 чоңбу же 1 чоңбу? Албетте 5 чоң. Азырынча. Бизде да башка варианттар бар да турабы. Бул жакта чек коюлган жок, ошондуктан мен деген бул жакка мисалы үчүн 5ди коюп көрөйүн. Же болбосо 6-ны коёюн. 6-ны койсом болобу бул жакка? 6 минус 2ден чоңбу? Чоң. Анда 6-ны жазайын. Модуль ичи 6 барабар 6га. Бул жакта 5. Демек азыр А вариант чоң болуп калды. Демек жооп эмне болот? Б болот. Кийинки эсепке өттүк. Бул эсепте эч кандай шарт берилген жок, бирок А жана Б колонкасынын ичинде x плюс 1 деген түйүнтүкчө берилиптир. Бирөөсүндө модуль кашасы бар экен. Демек, анда кантип чыгарабыз? X-ка каалагандай сан берип көрөлү. Биринчи мен x-ка 0ди берейин. 0ди берсем, бул жакта эле 1 чыгат, бул жакта эле 1 чыгат, Бул жакта эле 1 чыкты, бул жакта эле 1 чыкты. 0 берген учурда x-ка. Экинчиден мен деген x-ка 2-ни берип көрөйүн. 2-ни берсем, 2 кошулган 1 3 чыгат. Азыр барабар болду. Биякта эле 3 чыгат. 2ге 1ди кошсок 3. Демек, дагы бир жолу барабар болуп калды. Демек, жооп барабарбы? Жок, барабар эмес. Мисалы үчүн мен деген бул жакта минус 5 берип көрөйүн. Минус 5 плюс 1. Минус 4 болот. Минус 4-түн ичинен эмне чыгат эле? Модулдун ичинен. Плюс 4 чыгат, Анан бул жакта деген минус 5 плюс 1 минус 4. Модуль жок, ошондуктан минус 4. Демек, аз чоң. Бир учурда барабар, бир учурда аз чоң болуп калды. Демек, жооп кандай болот? Жооп Г'si болот. Кийинки эсепке өттүк. Бул эсепте x чоң y деген шарт берилиптир. Башка эч кандай шарт чектөөлөр коюлбаптыр. Жана мындай x оң сан, терс сан, y оң сан, терс сан дегенде. Ошондуктан биз деген каалаган сандарды ала беребиз. Эч кандай чектөө болбойт. Мен биринчи оң сандарды алып көрөйүн. Мисалы үчүн x деген 4 болсун дейин, y деген 2 болсун дейин, Демек, шарт аткардым, x 4 болсо, y 2 болсо кичинекей болду, Анда ордуна коюп көрөм. Мына бул жакка x-ти буга коём. Мына мен y-ти мына бул 2-ни коём. Анда 4 модулдун ичинен 4 чыгат. 2 модулдун ичинен эмне болот? 2 чыгат, 2 4 демек аз чоң. Бирок мен деген дагы башка варианттар менен да чыгара алам. Мисалы үчүн минус 2 чоң минус 4төн. Туурабы? Минус 2 минус 4төн чоң да. Анда кайра эле ордуна коём. X-ка коём. Муну дагы Y-ка коём. Анда бизде кандай жооп чыгат? Албетте алмашып калат, Демек, минус 2ден бул жак болсо 2 чыгат. Ал эми минус 4төн
модуль içine albatta 4 çarp. Demek cevap kayra B olup kaldı. Demek bu da karayız. Birinci uçurda A, bir uçurda B olup kaldı. Demek cevap neyle? Anda B ekan. Keyin kesip koyduk. Bu esette ушул шартка ушул жактагы кайсы маанилерди койсок туура эмес жооп чыгат дейт. Бизге деген туура эмес жооп чыгат дегенге маани беришибиз керек. Туура эмес жооп издейбиз дагы, демек аны кайра вариантта туура деп жазабыз. Башында окуучулар кандай кылат? Мисалы үчүн x'ка азыр ордуна койгула. X'ка -8ди коелу, мына бул жерге. -8ди x'ка койдум. Анан -5ди y'га койдум. Астынан минус бар, мына минусты жаздым. Кайра -5. -5. Минус менен минус экөө плюс болуп кетет. Анан бунун үчүн баары эмне? Модуль. Демек -8 плюс 5 бул деген -3. Бул деген -3. -3төн 3 чыгат. Демек туура болду. Демек ушул туура деп туруп, силер деген вариантка А вариантын белгилеп салбагыла, анткени биз деген максатыбыз туура эмес жоопту издөө. Демек бул азыр эмне болду? Туура эмес болду. Туура, бирок бизге жоопко туура келбейт. Эми экинчисин карайлы. X'ка 10ду коёюн. X'ка 10ду койдум. Минус белгиси турат бул жерде. Анан кара 7. Демек 10дон 7-ни алсак 3, ал модулдун ичинен деле 3 бойдон чыгат, аны текшериштин кажети жок. Эми үчүнчү В вариантын карайлы. -3 бул жакка коёюн. X'ка минус качпа -3, -22. -22. Бул жакта минус. Кайра бул -25. 25. Минус менен минус не болуп кетет? Плюс болуп кетет. Анан модулдун ичине барабар 3 дейт. Демек -22ден 25ден 22-ни алсак 3 чыгат, модулдун ичинде 3-3кө барабар. Демек бул дагы туура экени да бул туура болчу, бул туура болчу. Эми биз деген Г вариантын карайлы. -7 ордуна коёйт. -7 жана минус жаздым, анан y'га 10ду коём. 10. Анын баары модулдун ичинде барабар 3кө дейт. Бирок чындыгында 3кө барабарбы? -7ге -10ду кошсок канча болуп кетет? -17 болуп кетет, туурабы? Анда -17 3кө барабар эмес. Демек жооп кайсы экен? Г варианты. Демек бизде Г бар. Кийин кесип көттүк. Биз мурунку сабакта ушул нерсе сыяктуу теңдемени чыгарганбыз, Демек бул деле ушундай эле. Анда биз деген эки эрежеге таянганбыз. Биринчи эрежебиз болсо модулду ачып туруп эле өзүн көчүрүп жазабыз дегенбиз. -3 барабар 7 деп. Ал эми экинчиси болсо x -3 деп өзүн көчүрүп жазабыз. Бирок бул жакта 7 эмне болуп кетет эле? -7ге айланып кетет болчу. Анан кадимкидей эле теңдеме чыгарабыз. x барабар -3. Бул жакка +3 болуп кетет дагы 10 болот бул жак. Ал эми экинчи жообубуз x барабар бул жакта -3 +3 болот дагы. 7ден -7ден 3 алып коебуз, демек -4. Демек жооп биздики 10 жана -4. Кийин кесип көттүк. Бул деле жаңы элеки чыгарган эсебизге окшош экен, бирок кичине эле айырмачылык бар. Ал айырмачылыкты азыр талдап билебиз. Демек биринчи эмне алабыз? Модулду ачып туруп эле дал өзүн алып көчүрүп жазабыз. x барабар 3x плюс 2. Экинчисинде деле ушундай сыяктуу кылабыз, бирок эмне кылат элек? x минус 2. Жана бул жакта бир эле сан турган. Бул жакта эмне болду? Туюнтма туруп калды. Демек ушул туюнтманын баары тең минус белгиге барабар. Демек алдына минус белги болот. Баары тең деген эмне сөз эле? 3x каша менен болчу. Демек ушунун баары тең минус. Астында минус турат. Ушуга тиешелүү деген сөз. Кыскасы азыр бияк жактын чыгарып берели. Демек x эмне алабыз? Оң жакка топтойбуз, таңгасарлар, таңгачылыктар сол жакка. Өзүбүздүн теңдемеде үйрөнгөн эрежелер боюнча. Минус мына бул 3x. Анын астында эмне турат? x турат, барабар 2 калат бул жакта. Анан бул -2 бул жакка +2 болуп келет. Жол болсо барабар 4. Анда
minus 3x x bu деген 2x бирок минусу менен албетте мындан 4 болду. А x табыш үчүн биз деген 4-тү минус 2ге бөлүп салабыз. Минус 2'nin астына жүз салып 4'ün астына түшүрөбүз. Анда минус 2 чыгат жок. X биринчи жок минус 2 болду. Экинчи жогун карайлы. Эми бул кашаны ачууда биз деген минусту 1 деп элестете алыш керек. Минус 1 деп жана минус 1'ди буга койдубуз, анан муну буга койдубуз. Ошондо x минус 2 барабар минус 1'ди 3x'ке койсок минус 3x болот. Минус 1'ди 2'ге койсок минус 2 болот. Мына ушундай. Анан бул жакта сөзүбүз билебиз x плюс 3x барабар минус 2 анан плюс 2 минус 2 анан плюс 2 барабар не болду? 0 болду. Анан бул жак 4x барабар 0 болду. Анда x барабар не болуш керек? 0 бөлүнгөн 4 барабар 0. X барабар 0. Бул жакта x барабар минус 2 болгон. Демек, жооп биздики кайсы болуп калат? Жооп биздики 0 болуп калат. Анткени варианттарда минус 2 деген жок экен, ошондуктан азырынча туура вариантым 0. Мүмкүн кээ бир варианттарда 0ду жазбай башка минус 2 болуп калышы мүмкүн. Экөөнүн бирөөсүн жазып коет да, экөөнүн бирөөсүндө кайсы бар болсо, ошол туура жооп. Кийинки эсептөө. Бул деле мурунку сабагыбызга байланыштан бир эсеп экен, анда ошол сабакка таянып эсепти чыгарып албетте модулду ачам жана өзүндөй кылып көчүрөм биринчисинде, ал эми экинчисинде эмне бар экен? Анда деле модулду ачам дагы бирок минус 5 деп жазат болчумун, анан белгини тескери жакка өзгөртүп коюп болчумун. Демек, чыгарып кантип теңдеме сыяктуу болот. 3x кичине же барабар 5 плюс 1 жолгосу барабар 6. Анда x барабар не болуп кетет? 3 деген 6 астына түшүп кетет. 6 бөлүнгөн 3 жолгосу барабар 2. X барабар канчага? 2ге. Бuyакты чыгарайын. 3x чоң же барабар минус 5 плюс 1 барабар минус 4. 3x 4 болду, минус 4. Анда x барабар минус 4 бөлүнгөн 3. Демек, жооп бизде 2 жана минус 4 бөлүнгөн 3 экен. Мына мен да классикалык каталардан кетиптирмин. Мына могу жерде деген барабар эмес болчу, бул жер деген мына бул белгини мен дайыма ушундай каталар кетип көрөм. Кичине же барабар, анан бул жактагы x кичине же барабары, мына бул жердагы x чоң же барабар. Мына текшеребиз. Өзүбүздүн сүйүктүү баягы сызыгыбызды сызып алалы. Мынаны жазалы. Бул x азыр. X сызыгы. X бул жерде 2 экен. Аны боёймбу же боебоймбу? Боёйм. X бул жак минус 3 бөлүнгөн 4тен бул дагы боелот, Эми өзүңөр билесиңер бул белгини. Анан не дейт? Биринчисин окуйду. X чоң минус 3дөн 4. Демек чоң болсо не болот? Оң жакка кетет. Демек оң жакка кеттик бул азыр. Анан кайра x кичине 2ден дейт. X кичине 2ден. Экөөнүн кесилишкен жери мына могу жер болуп атат. Анда бизде жооп канча жазабыз? Жооп минус 3дөн 4 жарым чыгыш экен жана 2. Ал дагы 4 жарым чыгыш. Мына жооп ушундай. Бул эсепте кичине өзгөчөлүк бар экен, эмне? Барабардыктан кийин мына мондай модуль туруп калды. Бизде модуль жок болчу. Эч кандай коркунуч жок, эч кандай коркунуч кереги жок. Мурункудай эле чыгарабыз. 5x плюс 6 жөнүнө модулдун кашаларын окуп биринчисинде x, экинчисинде кадимкидей эле 5x плюс 6 деп жазам. Барабар эмне болот? Ушунун баары минуска. Бирок модулду алып салам. 3x минус 4. Анда теңдеме кылып чыгара беребиз. Демек 5x бул 3x минус 3x болуп келет дагы барабар минус 4
Бул плюс 6 минус 6 алып келет, же болбосо минус 10. 5x минус 3x бул деген 2x барабар минус 10. Ал эми x табыш үчүн минус 10ду бөлүп калган 2ге барабар минус 5 чыгат. Азыр x барабар болду минус 5ге. Демек, экинчисин чыгаралы, бул жарым жооп да. 5x плюс 6 барабар качан ачам? Минус 1'di 3x'ga koydum. Minus 3x minus 1'di minus 4 koydum. Plus 4. Ve bu 3x bu da plus mengelet 5x plus 3x beraber minus 6 olup kelет bu da 4 minus 6. Anda bu деген minus 2'ni düşündürüp. Bravo. Anda bu da 8x bolot. Minus 2, 8x, x табыш үчүн minus 2 бөлүнгөн 8. Демек 8 деген бул 4 көбөйтүлгөн 2, 8 деген. 2 менен 2 сааттагы бул азырынча мен монуп жаздым. Үстүндө канча калды? Үстүндө деген 0 калды же 1 калды? Астындагы 4 калды. Белгиси минус. Үстүндө 1 калды. Демек жооп минус 4төн 1 жана минус 5. Кийинки эсепке өтөрөлүм да. Бул эсепте эле жаңы элекке эсепке окшош экен, анда жаңы элекке эсепте кылып чыгарып койгом. X минус 6 модулду ачам, кичине x минус 3 жана x минус 6 кичине эмес, отуруп азыр. Кичине эмес. Мен деген биринчи бул x минус 3кө алдына минус койсом, белги деген бул жак тарапкасы керек болчу. Эми болду. Эми бул жакты чыгарып эле x бир жакка жыйнап, сол жакка. X минус x кичине. Мына бул жакты карасаң, x менен x жок болуп кетет. Туурабы? Плюс x минус x. Демек x биз деген негизи x деп талап атканбыз. X өзү жок болуп кетсе эмне болот? Бул чыгарышка ээ болбой калды. Мындай теңдерден чыгарбайбыз. X жогоп кетсе, мындай теңдерден чыкпайт. Мында кийинки эч кандай коркунучтуу эле кийинки теңдерден чыгарып берет. X минус 6 чоң минус 1 көбөйткөн x минус x болот. Минус 1 көбөйткөн 3 плюс 3 болот. Анан x-терди бул жакка жыйнап алалы. X плюс x чоң 3 плюс 6. Анда 2x болот. Бул жак 9 болот. X чоң 9 бөлүнгөн 2. 9 бөлүнгөн 2. Анда муну деген өзүбүз мурун барабарсыздарды өткөндө эле ушуну жазганбыз, ушунда алып жазасыз. Демек азыр x бул жагыбыз болсо эмне болот? Бой болбойт, 9. Анан 9 бөлүнгөн 2. Өзү кирбейт көрөсүз. Демек 9 бөлүнгөн 2-ни алабыз дагы, анан окуйбуз. X чоң 9 бөлүнгөн 2. Демек чоң болсо чексиз кете берет, оң жакты көчкөй. Демек жазабыз анда. Жооп 9 бөлүнгөн 2ден баштап плюс чексизге чейин. Чексиздер дайыма тегерек кашак, ал эми бул дагы тегерек каша менен белгилүү. Мына модулдар ушундай оңой эле чама экенби? Албетте оңой эле чама. Азыр мен силерге үй тапшырма берем, силер анын жообун комментарийге калтырыңар. Албетте силер эсепти чыгарып комментарийге калтырдыңар деп ойлойм. Биздин кийинки сабагыбыз жаңы тема болот. Жаңы теманы албетте күтүп туруңар кичине. Менин каналыма жазылып, досторуңар менен бөлүшүп, лайк басканды унутпагыла жана колокольчикти дагы унутпагыла. Ортого чейин дагы көптөгөн нерселер болот. Албетте ийгиликке чогуу жетишебиз. Силер менин элдин сыймы болду. Кийинки сабакта көрүшкөнчө кош болуңарыңыздар.